Апа, келиңиз. Кандайсыз? Кебетеңен эсекет боло кала коеюн, жакшы жүрөсүңбү? Жакшы. Ден Кандай келип соолуктарың? алдыңыз? Жакшы. Жүрүңүз. Кудайга шүгүр. Өзүң кандай? Жакшы. Жакшы жүрөсүңбү? Ооба. Жакшы жер турбайбы эсекеттин. Кандай келип алдыңыз? Айыл апа кандай? Малика тилектер отурушабы? Кудайга шүгүр, Малика 10-класс болуп, кол арага жарап калды, балам. Тилек болсо бешинчи класс. Айтмакчы, жанагы Мансур байкең күрөш боюнча машыктыруучу эмеспи? Үйдө ары бери бош эле жүрө бербесин деп, ошого берип койгонбуз. Жакшы. Анын үстүнө анын балдары менен дагы дос. Жакшы кылыпсыз. Үйдө керели кечке зериккен жоксузбу? Зериккенде баягы сен алып берген чоң телевизорду көрөбүз. Кайрат. Ооба. Баса, айтмакчы, өткөндө жаңылыктардан көргөзүп калды, жана Түндүк деген бир тиркемеңер бар турбайбы, ошого пенсиялык күбөлүктү баарын санариптештиргиле деп. Ал эмне, такыр түшүнбөй койдум. Ооба, ошо мобилдик тиркеме бар, Түндүк дегенчи. Ошол жактан сиз паспорттарыңызды көрсөңүз болот да. Бирок биринчи ал жака катталыш керек. Анан телефондон эле каттатып койсом болот сизди. Анан телефондон эле алып берейин сизге мен. Бериңиз. Телефондон болобу? Телефонуңузду берсеңиз, алып берейин. Жок, паспорт дагы керекпи? Паспортуңуздун маалыматтарын толтуруп. Мына. Ооба, бериңиз. Не, минтип эле коеюн, кара жаным десе, секетиң болуп калат. Ал жактан. Жан. Түндүк мобилдик тиркемесин көчүрүп, анын ичинен азыр сизди каттайм. Бул жактан кирүү кнопкасын басып, анан катталган эмессиз да, ошого ушуну басасыз. Анан бул жакта жеке номер жазасыз, паспорттагы. Так, жеке номерди толтуралы. Анан электрондук почтаны жазып, бул жака, анан телефон номериңизди жазыш керек. Ушу менен байланышасыз да. Так, эми бул жака бирдиктүү идентификация системасынан каттоо эсебин түзүүгө макулмун деп кол коесуз. Бул жакачы кнопканы басып, анан сүрөтүңүздү жүктөйбүз. Бул жактан санариптик документтер дегенди басабыз. Басканда анан бул жактан сиздин паспортуңуз чыгат, пенсиялык күбөлүгүңүз, эгер машинаңыз болсо, машинанын эмеси чыгат, күбөлүгүчү. Мисалы, сизде пенсиялык күбөлүк бар экен, бул сиздин пенсиялык күбөлүгүңүз. Анан бул жакта болсо мына айдоочулук күбөлүк. А бул жакта айтып атат, сизде айдоочулук күбөлүк жок депчи. Вот айдоочулук күбөлүгүңүз болсо, айдоочулук күбөлүгүңүз чыгып калат. Анан буну керектүү жерлерге көрсөтсөңүз болот да. Ой, мунуң аябай жакшы эме турбайбы, пайдасы дагы көп окшойт, э? Ооба, ушул жактан эми көрсөтө бересиз пенсиялык күбөлүгүңүздү. Макул. Апа, мен азыр чай ичели, мен азыр кийин азыр. Секретиң болуп кетейин. Алло, Суусар! Ой, кандай, жакшы турасыңарбы, тынч элесиңерби? Ай, Суусар, сен жанагы Түндүк деген тиркемеге кирдиң беле? Сүйүнчү, мени Кайрат баарына каттатып койбодубу? Коркпой эле кой, айлыгы барганда сага баардыгын түшүндүрүп, анан көргөзүп да берем. Кайрат келип, анан үйгө барганда сүйлөшөбүз, э? Макул. Саламатсыңбы, айланайын? Жаш балдарга жанагы витамин бар дейт, ошондон берип коесуңбу? Бир бешти берип кой, айланайын. Рахмат. Пенсионный кемеңиз барбы, книжкаңыз? Ооба, бар эмей. Мына, айланайын. Анан заман бар папасызго? Кудайга шүгүр, балам киргизип берди. Кудай буюрса, биздин Кыргызстан санариптик жактан өнүккөн өлкө болот. Мен буга ишенем.